Assalamu alaikum hurmatlı testkalar kanalın görüşüleri, jalpı mekendeşler, sağ salamatsızlar mı? Bugün sizlerge Oşko jakınkı Kızıl Kıştaktan satka koyulgan dağı bir jer tilkesini çağıldır vermekçimiz. Andıktan deregini bilip alınızlar, hazır kuçurda Oşto, Abiyoznoy joldo tağırağı O Aziz Esalo Anar restoranın betmandayında turabız. Bu jağı sizler tüz ele Oşto, Gorgayı Dostluk Tamojnyasından beri Abiyoznoy joldu boylu biraz jüresidir. O Azizge gelesidir, o Azizge. Uşul ele jerden betmanday Mukimin köçögü 10 kapitalga ayıl ökümöt, Kızıl Kıştak ayıl ökümötü jaygaşkan köçögü burulat ekenbiz. Joldon çıkpastan girip ara veribiz. Kana jürüңüzdür. O Azizden trassadan beri tüşüp kele beresizdir. Tuğandar joldon çıkpaysızlar. Joldogu ayıl ökümöttön dagı beri ötöt ekensizdir. Tetiki jerdegi Ali marketinden beri biraz ötsöngüzdür. Sizler jitki travertin iştep çıgаруучу мынабыл ишканага келесиздер. Ушул эле жерден сол капталга бурулуп бир аз жүрөт экенбиз. Биринчи эмес, экинчи тагырагы подстанция жайгашкан көчөдөн оңго бурулабыз. Бүгүнкү чыгарылышта сатка коюлган жер тилкесине кирип барабыз. Кана жүрүңүздөр. Туугандар көрүп турасыздарбы? Биз сиздерге айткан Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнөн түз эле жолдон чыкпастан жүрдүк. Сиздер билген, көргөн баякы Türk jitki travertin iştep çıkan firmadan sol kaptalga biraz jürdük dağın. Ekinci köçöden oңго бурулуп, bugünkü çıkarılışta satka koyulgan mınavıl ekrandagı sek, je işkanaga deyistirip, ılayaktaştırılıp salıngan zamanbap, mıktı sapatta salıngan fundamenti menen bolgon jer tilkesine geldik. Alsıbay turuñuzdar, men ээсине кепке тартайын. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, таксыр, амансызбы? Жакшы, рахмат, сегин. Кызматка чакырган экенсиз. Ооба, шуну бир сотко койдук эле. Жерди сатка коюп турсуз. Ооба. Бунуңуз жер эмес эле, уже ишкана болуп калыптыр го, шеф. Ооба, биз ишканага мөчөлдөп, тайын цехке, үстүн каласа үйгө, каласа экинчи этаж ишканага расчёт алганбыз. Машалла. Канча сотук жер болду эми бул жериңиз? Бул жер негизи 4 сотук, 25ке 16 болот. А бирок разрешение на стройка болуп 23ке 16 куюлган бетондор. Тегиз эле шубочу түшкөн. Кыскасы бош жай калыптыр да? Жок, бош жай калган эмес. Машалла. 8-чи жер тилкеси болуп калабы ошондо? Оо, 8-чи. 8-чи жер тилкесине келе бересиздер. Мына бул ишканага ылайыкташтырылып салынган фундаменти менен болгон жерге келесиздер. Келиңиз эми мен сурайын буну. Кайсыл максатта салдыңыз эле буну? Вообще келтирип коюптурсуз го бул жагына? Биз буну сех кылабыз дегенбиз. Сехти бул азыр сиз көрүп турган жерден ворота коюлат. Kalasa bunu üstüne beton koyup durup iki etaj kılıp koysa olat. Kalasa şu yerden porterde giret durgan yeri kılsa olat. Bunu al cağın deyiniz ha? O, o. Bu cağın. Demek bu yerden una giret durgan kılıp aylanıp içinde yürüye durgan kılsak olat. Kalırsanız şu da kılsanız olat. Kalırsanız bir cönle iki etajlı kılıp koysanız maşına koyup kalacağın yerinde resim sahibine girip geçeniz olat. O. Şef, hazır kuçurda bayağı yeğilitni domdordun birinci bayağı garajga degen yeri dağın bunda kuyulgan emes açığını aytkandaç. Oo, bu sapat tuğulu özümüz için kurganımız ne güzel. Emi al satış götüre gelip kalıp satı otağız. Karanızlar, tuğandar. Na 4 yıl oldu, karsanız bitonlar dağı şonday turat. Maşallah. Düçökleri çe. Oğlum ne bularınız bunda? Çarpı onu. Bu dimohotlar kılınan. Şöbü ventilasiya, dimohot kılganday. Bunlar 4 ölçü. Алар бизде очоктор болот эле. Ошо очоктун дымоходуна курулган булар. А, демек экинчи этаж. Бул оо тагынан бир тешсеңиз уже турбага чыгасыз, уже дымоход тартып кете берет. А, мыналар эгилдин үстүнө куюлган бетон нелер. Вообще сонун куйган экенсиз го. Падышканы чыгарган экенсиз, ылдыйра. Оо, падышка 60x60 курулган. Машалла. Ошо падышкадан баштап бул фундамент 380 болуп эсептелет. Мынал высотабы? Оо, высота 380. Ох. Жердин тегине 2 метрден ашык кирген да. Машалла. 380 высотасы менен болгон, фундаменти менен болгон жер тилкеси туугандар. Мына ямаланыңыз эмне себептен коюлган эми бул жер? Булар эми кийинчелик септик эсептелет, бая канализация, ажатканага ошолорго мөжөлөнгөн. Бул жерде общий 7 септик бар. 7 септик? Ооба, 7 септик. Жогорураак чыгалычы. Жогорудан көрөлү. Туугандар, фундаменти көрүп атасыздарбы? Кандай деңгээлде салынгандыгын көрүп атасыздарбы? Мен жогоруга чыгып туруп чагылдырайын сиздергечи. Бул жагынан кете бересиздер. Крайдан крайга чейин фундамент. Мынау сиздер көрүп турган фундамент бул
жерден жогорку тарабына чейин 3.80 экен. Элестет отастарбы? Ширинаны караңыздар, сапатты караңыздар, куйулгандыгын караңыздар. Бул жагына дагы дымоходтор койгон экенсиз да? О, дымоходтор буякка да куйулган. Ошо реглин тайына тесе уже дымоходко чыгып калат. Ошо бардык турбаларга байланса болот. Мына ылдыйна эле тессек кетти экен ошодон да. Ооба. Оңой болсун дегенбиз да, кийинчалык мисалчы дымоходтор удобный болушсун. Мына кет туугандар. Фундамент куйсаң ушундай кылып куй. Караңыздар туугандар. Бөлмөлөрүңүздөн аябай кенен-кенен баягы ишканага ылайыкташтырып салган экен. Оо, бардык нерсе ишканага расчёт менен кылынган. Мынал четиндеги баягы офис бөлмө болот окшойт, чаканыраак. Оо, оң бурчактагы турган офиске мөжөлөнгөн. Бияктан воротадан киргенде түздө офис, а калган жерлери мындай саны болуп калат. Оо. А бияқты қаласаңыз, бұл бетондан бияғыны диал ұрып қойсаңыз, қаласаңыз бір ішхана қылсаңыз болады, қаласаңыз үй салсаңыз болады. Үйге деп отдельно бияқты калитка дағы таштап кетілген. А мынау дешігіңіз бі? О, шул калиткаға ташталған. Мынау жанақ сіздерге айтқан уна кіруші жердің қапталқы тарағында үйге ұлайық таштырылып, местадан ташталыптыр. Мынау терезелеріңіз ұсатасы қанша болып қалды? 1 метрден қылынған. Бұл штобы подвалға жарықтық үшін 1 метрден дереза ташталган. Стандарт экен да баары? Оо, бардыгы бирде. Размерине куюлган. Тетиги тарабында дагы үйгө кирүүчү атайын. Бул подвалдан эки жакка жол бар. Түз дагы кирип кетсеңиз болот. Буякта запасной вход дагы бар подвалга. Мынау жанакы сиздерге айткан септиктер туугандар. Жети септик бар дедиңизби? Оо, общий жети септик бар. Машалла. Нак ишканага, фабрикага ылайыкташтырып салынган экен да. Экинчи септик, үчүнчү септик ар бир бөлмөдө где-то бир ар бир 3 метрде бирден септик каралыпты. Караңыздар туугандар. Тетигиндей подушкалары дагы 1 метр 60 сантиметр болуп куюлуптур. Высотаны уктуңуздар, көрдүңүздөр. Арматуралар, связкалар бүт бары чыгып турат. Куюлганына канча болду дедиңиз? 4 жыл болду. Раса күчүн экен азыр, а? Уже если жакшы болбосо, бул уже төгүлүп кетиш керек эле. Мунуңуздун үстүнө азыр үй салсак деле, плита жаткырсак деле уже болду. Экинчи кабатка көтөрүлүп кете берет экен. Оо, муну азыр биринчи өтчөттө плита жаткырып, уже биринчи этажын бүткүзүп, каласа ишкана кылып пайдаланса болот. Машалла. Жүрүңүз. Андайраак чөйүн дагы сыртынан көрсөтөйүнчү. Туугандар, сиздер бул жерди ала турган болсоңуздар, ылдыйкы тарабыны ишкана кылып, жогорку тарабыны кадимкидей эле жашай турган үй кылсаңыздар дагы болот экен. Байкап карасаңыздар, жерден канча чыгып турат мынал жериңиз? 1.5 метр чыгат, а? Примерно, ооба. Жерден 1.5 метр чыгып турат, үйдү баштай бере тургандай болуп турат, караңыздар. Плита же монолит класстар дальше кетесиздер. Жерди көрдүңүздөр, кандай кылып фундамент куюлгандыгыны, тумбаларга чейин сейсмопоюстары, подушкалар кандай куюлгандыгын көрдүңүздөр. Камсанабай келе бересиздер түз элечи. Суу барбы шеп? Суу бар. Мындай жерде сулар келген. Суу чыгып атат. Грантта суу бар. Светтер келген, жолдорго мындай шагалдар төшөлгөн. Түз эле келесиздер. Заводдун арткы тарабына келесиздер. Сиздер бул көчөнү бойлоп түз эле бир аз жүрсөңүздөр, жаңы түшкөн частный садикке барасыздар. Мына бул воротасы, забор көрүнүп турган жерге барасыздар. Андан ары таможняга өтөсүздөр дегендей. Документтер кандай болуп калды? Бардык документтер бар, кызыл китептери бар. Бардыгы так. Ооба. Ушул жерден баягы оо айзизге чейин канча чыгат? Где-то бир километр жетпейт. 1 километрден ашат бир аз, а? Бул жолду айтып атабыз албеттечи. Примерно ошондой болот. О, Азизге центральный трассага 1 километрден бир аз ашыгыраак чыгат. Фундаментти караңыздар, фундаментти. Документтери так экен, анда камсанабайсыздар. Суу, свет, жол, бала бакча, мектеп, садик барбы? Бар. Сос объекттер бар. Бар. Мечит бар. Мечиттер бар. Бардык нерселер бар бул жерде. Шаарга эле жакын туугандар. Маршрут каттайбы экен баягы центральный жолуңуз? 19 каттайт. 19-чу маршрут деле каттайт. Көчөнүн башынан өтөт. Болду. Маршрут бар экен. Бүт сос объекттер бар. Басын канча дейсиз? Басын эми 50 000 деп турабыз. Эми азыр бул жерде жөн курук жерлер дагы 30 000 болуп атат. Эми бул бетонго биз 20 000 спецат кылтабыз. Эми дагы сүйлөшөбүз. 50 000 доллар кеми бар экен. Өзгөчө ишкерлер, бизнесмендер, экрандагы номерлерге чалыңыздар, чамдаңыздар дагы. Мына жерди алып коюңуздар, уткузбайсыздар. Фундаментти көрдүңүздөр, ишкананы, сехти, фабриканы ушул жерге курасыздар. Биз кайттык, соодаңыздарды берсин, кемин сүйлөшөсүздөр. Амандыкта жолугушканча.